Рахмат, Дастанбек Артыспекович. Рахмат, урматты коллегалар, мүмкүнчүлүк бергениңиздер үчүн. Мен негизги маселелерге кайрылай, бул Баткен облусу боюнча. Бул эми жылда боло турган, жылда ай сайын, күн сайын болуп келген маселелер. Тилекке каршы Мухаммед Калы Дүйшекевич, мен ушул жерде Ашырбек Мойдунчуга 2 ай мурда кайрылдым беле да. Эй, эртең жазгы талаа жумуштары башталат ошол жерде. Бүт жол, суу, могу маселелер башталат дедим эле, тилекке каршы бир да действие болгон жок. Мухаммед Калы Дүйшекевич, муну айтып коюш керек. Мамлекет жергиликтүү бийлик тарабынан дагы, өкмөт тарабынан дагы, Жеңиш Батырович, сиз да олтурасыз. Бул уят. Негизги проблеманы өзүбүз түзүп алып, анан барып чечип келип, батырлыгыбызды көрсөткөн бул жерде туура эмес. Мунун үстүнөн туура иштеп, ошо болбогон кичинекей маселелерин чечпегенин айынан ушул маселелер чыкты да. Ошон үчүн мен Карамат Бабашевна бир топ маселелерге кайрылып кетти. Мен негизгилерди айтайын. Мухаммед Калы Дүйшекевич, ошол Ак Сайдан Көкташ айылынан ары 200 миңден ашык калк жашайт. Лейлек району 180 миң, андан кийин Баткен районунун бир топ чоң мамлекеттери. Кечээки акыбал көрсөттү биздин чоң районубуз анклавда калып калганда. Бул да биздин мурдагы чиновниктерибиздин баягы кандай чебер сүйлөбөсүн, бирок алардын кол койгон документтери бул баары мамлекет үчүн чыккынчылык деп ойлойм. Ошон үчүн укук коргоо органдары да сиздер бул жактан юридикалык бааны беришиңиздер керек. Биз кыргыз жерин кантип өзүбүз арендага алабыз? Кыргыз жеринде өзүбүз куруп аткан жолду Жеңиш Батырович, кантип бул жол эч кимге таандык эмес деп кол коебуз? Кыргыз жеридеги жолду биз кантип бул же тиги же бул мамлекетке тиешеси жок деп кол койгон, бул туурабы, туура эмеспи? Анда өзүбүз жана укук коргоо органдары юридикалык баа бериш керек. Мен айтып коеюн, урматтуу депутаттар, 2010 жылдан бери мына Баткен районунда эле таш тумшукта 103'тин 43'ү кошуна жарандарга сатылган. Ачык айтып коюш керек. 43'тин 67 участкасы кетти. Андан сырткары Көкташта 28 үй, 62 участка кетти. Жеке өрүктө Ак Сайдын жанында айтып коеюн, 37 үй курулду ошондон бери. Бир столовой, бир самсыкана, бир мойка, бир навайкана курулду. Лейлек районуна айтып коеюн, Максат айылында 31 гектар өттү. Сада айылында 9 гектар өттү. Кулунда айыл өкмөтү да 28 гектар өттү. Биздин жайытты тажик жарандары 620 гектарды пайдаланып келатса, биз алардын жайытын болгон 160 гектарды пайдаланып келатабыз. 30'дан ашык тажик жарандарга сатылды. Качанга чейин биз өзүбүздүн бакубаттуулугубузду көрсөтпөй абайлак, абай абалга чарбалык жумуштарды айтпаганда өзүбүздү өзү коркутуп, элибизди да коркутуп отурабыз. Ошон үчүн Мухаммед Калы Дүйшекевич, давайте анда биз коркок болсок, чечкиндүү кадам жайлага бара албасак, анда социалдык маселелерди чечейли. Жаңы жер айыл өкмөттө не только айдаганга суу, ичкенге суу жок, өзүбүз жакшы билебиз ошон үчүн. Эми бул жердин азыр, урматтуу депутаттар, биз жабык түрүндө кайрылып атканда да азыр мага бир топ мына жазып атышат телефонго, биз качанга чейин жабык карайбыз дейт. Качанга чейин жабык карап ушул маселени же биз билбесек, же ачык билбесек, бул эмне деген мамлекетпиз? Биздин коопсуздугубузду коргобосоңор да мындай маселени хотя бы ачык турбайсыңар, ачык айтпайсыңар деп атат. Биз өткөндө Ак Сайга барганда мына бир топ депутаттар ошол жерде айтышты. Анда биздин өзүбүзгө бергиле деди. Бүт ушу мамлекеттик органдарды алып чыгып кеткиле, биз өзүбүз коргойбуз деп атат ошол жердечи. Өзүн коопсуздугубузду, өзүн границабызды. Ошо патриот элибиз биздин уялганынан, ошол кыргыз экенин, кыргыз жараны экенин, кыргыз мамлекеттин бүтүмдүгүнү сакташ үчүн ошол жерде жумушу жок болсо да, жашоого шарты жок болсо да, мына 30 жылдын тегереги болуп баратат, ошол элдерибиз жашап келатат. Ошон үчүн Мухаммед Калы Дүйшекевич, мен сизден дагы тез кадамдарга барып, Жогорку Кеңештин токтому кабыл алынган, анда да бир топ жумуштар жүргөн жок. Ошол чегара, өзгөчө чегара статусу бар айылдарга баардык салыктардан бошотуп чечимдүү кадам кылышыбыз керек. Андан сырткары пенсия, айлык ошол жерде жашаган адамдардын пенсиялары, баардык төлөмдөрдү, пособиясы барбы, эки эсе көтөрөлү. Өзүбүз жумуш орун түзүп бере албасак, коопсуздугун сактай албасак, ошол жерде элди толуктап, ошол жерде маселелерин чечишибиз керек да.
Ушундай кадамдарга бир топ маселелер бар. Депутаттар бул жерде эми ачык айтканга болбогон маселелер бар. Ошон үчүн 10 секунд. Бир чечимди дагы аягында өкмөттөн парламенттен элибизге ачык маалыматты берип коюшуңуз керек. Чоң рахмат. Рахмат.